1 майга карата Кыргызстанда коронавирус жуккандар менен байланышта болгондордун жалпы саны 3139 адам. Бул тууралуу коронавируска каршы республикалык ыкчам штаб кабарлады. Штабтын маалыматына караганда бул көрсөткүч эпидемиологиялык изилдөөлөргө жараша өзгөрүп турушу ыктымал. Ал эми обсервацияда 874 адам жатат. Бүгүнкү күнгө карата Кыргызстанда бул илдет 756 адамга жукту. Алардын 8 кайтыш болду. 504 бейтап сакайып кетти. Коронавирус жуккандардын арасында бирге толо элек ымыркайлардын саны 5. Маалыматка караганда жалпысынан бул илдет 15 чыга элек 102 баладан табылган. Баары тең ооруканага жаткырылган, көбүнүн абалын дарыгерлер канааттанарлык деп мүнөздөп жатышат. Арасында оорусу жеңил жана орточо оор өтүп жаткандары да бар. 102 баланын 59-у ооруканадан чыгарылган. Бүгүнкү күндө республика боюнча коронавирусту аныктоо үчүн 9 лаборатория иш алып барууда. Бул тууралуу бүгүн өкмөт үйүндө өткөн маалымат жыйында мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинин директору Абдыкадыр Жороев билдирди. Анын айтымында өлкө боюнча 9 лаборатория иштеп жатат. Анын 3-өө мобилдик лаборатория болуп эсептелет. Лабораторияларда 30дан ашык медициналык кызматкерлер иш алып барууда. Бүгүнкү күндө коронавируска шектүү, алар менен тыгыз байланышта болгон адамдарды көзөмөлгө алуу маселеси, аларды толук кандуу изилдөө жана анализдерин тактоо боюнча иштер улантылып жатат деп кошумчалады. Жалал Абад шаарында коронавирус аныкталган бейтаптын баары айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Ооруканада бир да адам калган жок. Бул тууралуу шаар мэри Мураталы Тагаев маалымат жыйын учурунда билдирди. Анын айтымында шаарда обсервацияда бир эле киши калган. Обсервациядагы кишинин анализдери жакшы чыкса экен деп тилеп жатабыз. Бул илдет алгач шаарга жакын Сузак районунан катталган. Жалпы жонунан биз дарыгерлер болуп 854 бейтап менен иштешип чыктык, деди Тагаев. Шаар мэри бүгүндөн тарта Жалал Абадда 44 мекеме ишмердүүлүгүн баштаарын кошумчалады. Үй бүлөдө зомбулук кылган адамды убактылуу камоо тууралуу мыйзам долбоору парламентте жактырылды. Жогорку кеңеш жазык процесстик кодексте өзгөртүү киргизүү тууралуу долбоорду дароо 3 окууда карап колдоду. Эгер президент кол коюп, депутаттар тобу сунуш кылган бул мыйзам күчүнө кирсе, үй бүлөдө зомбулук көрсөткөн адам 48 суткага камалат. Демилгечилердин бири депутат Наталья Никитенко өзгөчө абал жарыялангандан бери бир эле Бишкек шаарында күйөөсүнүн кордугуна кабылган аялдардын саны 62%га өскөнүн белгиледи. Кытайдан гум жардам катары 10 000 ПЧР тест системасы келип түштү. Бүгүнкү күндө ПЧР анализи жетиштүү. Учурда запаста 45 000 тест системасы бар. Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан тест системанын санын көбөйтүү үчүн иштер жүргүзүлүүдө. Андан сырткары Белоруссиядан 100 000, Түркиядан 60 000 тест система келиши күтүлүүдө. Кыргызстанда май-майрам күндөрү айрым мекемелердин жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кызматкери жумушка чыгууга милдеттүү болот. Маалыматта бул чечим Кыргызстан аймагына коронавирус инфекциясынын мындан ары жайылышына жол бербөө боюнча иш-чараларды ыкчам жүргүзүү жана экономиканын башка тармактарынын туруктуу иштешин камсыз кылууга багытталды деп айтылат. Ошону менен катар бюджеттик мекемелерди тейлеген коммерциялык банктарга да 2, 3 жана 4 майды иш күндөрү деп жарыялоо сунушу берилди. Урматтуу президент Сооронбай Шарипович, мынакей аксакал киши ыйлап турат, мына көрүп атасыздар, а? Если биздин арабызда ушул депутаттын, президенттин балдары болгондо бул жерде мынтип калбайт элек. Нас 30 человек. Среди нас есть девушка с большим сроком беременности. Вице-премьер-министр Кубатбек Боронов парламент жыйында мигранттарды Кыргызстанга алып келебиз. Ал үчүн кызматкерлер күнү-түнү иштеп жатышат деген. Бирок анын айткандары али күнчө ишке ашпай келет. Иштесин балдар. Эртең келгенде бир мүмкүн маалыматтар менен келгенге аракет кылалы. Себеби иш токтобой жүрүп атат. Мына микрофондон пайдаланып айтып коеюн, бирөөнү сыртта калтырып коюп, көңүл бурай коелу деген эч кимдин ниети жок. Жана башында туура айттыңыздар, бул жерде жалаң ушул маселенин үстүнө күйүп пышып отурган депутаттар, ошондой эле мына кызматкерлер отурат деп ойлоймун. Биз дагы аракетти кылып атабыз. Азыр дагы консультация кылалы. Биз кошуна мамлекеттерге, ошол кайсы мамлекетте биздин жараныбыз болсо, ошолорду алып келүү боюнча дагы иштерди жүргүзөлү. Кубатбек Боронов мигранттарды алып келебиз деген оюн Тышкы иштер министрлиги жокко чыгарып, мигранттардын баардыгын алып келүү кыйынга турарын ырастады. Мен биздин чет мамлекеттеги жарандарга кайрылып кетмек элем.
учурда алыскы жана жакынкы чет мамлекеттеги биздин бардык жарандарды Кыргызстанга алып келүү өтө кыйын. Ал эми кээ бир учурларда мүмкүн эмес дагы. Бул объективдүү себептерге байланыштуу биздин колубуздан же болбосо биздин каалообуздан гана чечилип калбай турган маселелер. Жогорку кеңештин депутаттары өкмөт миграция саясатын жүргүзө албай чабал иш алып барууда дешет. Коңшулаш өлкөлөр мекендештерин эмнеге кыйынчылыксыз алып келүүдө деген суроону бийлик өкүлдөрүнө кабыргасынан коюшту. Урматтуу өкмөт, 30 жылда Кумтөр Кыргызстанга 5 миллиард доллар жардам берди. Бирок 30 жылда Кыргызстандын мигранттары Кыргызстанга 60 миллиард доллар жардам берди. Кумтөрдөн 12 эсе көп. Булар биринчи жолу бизден жардам сурап атат. Бул мусулмандын парзы сыяктуу. Кыргыздык парзыбызды аткарбайлыбы? Ошол жакта тоо талаада калган кыргыздарды алып келбейлиби? Тышкы иштер министрлигине кайрылат элем. Урматтуу министрдин орун басары, элчиликтерди толук кандуу колдонуңуздар. Азыркы жана 4,5 миң Кыргызстанга алып келе албай аткан мигранттардын маселеси саясатташып кетти. Саясатта ошотуп атат. Азыркы депутаттарыбыз айткандай, алардын Кыргызстанга кошкон экономикасына кошкон салымын, анын бардыгын баягы айтпай эле коеюн, ал 60 миллиардтан ашык ушул жылдары бизге инвестиция кылды деп атат. Бирок маселенин өзү Кубатбек Айчылович, жөн жерде саясатташтырып атпайсыздарбы? Азыр кайсыл жерде мигранттарыбыз болбосун, мына интернетте толуп жүрөт. Президентке түздөн түз кайрылууларын жасап атышат. Өкмөт сыртта калган мигранттарга 10 миллион сом бөлүп койгонун бетке карманып келишет. Бирок ал каражатты жөнөтүү менен маселе чечилип калбасы парламентте көтөрүлүп, ал каражаттар толук мигранттарга жетишинен күмөн санап турушат. Анткени социалдык тармактарда ачка калдык деген жарандардын видео кайрылуулары токтой элек. Ал эми экс-депутат Кубанычбек Исабеков мигранттарды алып келүүдө өкмөт чабал иш жасап жаткандыгын билдирет. Буга карата аларды кыйын күнгө кептеген үчүн жоопко тартуу керектигин кошумчалайт. Өкмөттүн эле чабалдыгы деп эсептейт. Эч кандай түшүнүксүз эмне үчүн мына жогорку кеңеш бул сессия өткөрүп атабы? Ошол жерде такалап туруп так мөөнөт бериш керек. Жолбосо аларды жоопко тартыласың деп. Эч кандай биздин жарандардын укугун бузгандай мамлекетке өлкөбүзгө алып келген бөгөт койгондо акыбыз жок. Башкы прокуратура керек болсо иш козгош керек. Жоопко тартыш керек болмаса. Бөтөн элде жардам күткөн жарандардын жагдайын өкмөт канчалык жашырбасын оркоюп көрүнүп калууда. Шаштысы кеткен Тышкы иштер министрлиги бул багытта аракеттер жүрүп жатканын айтканы менен жыйынтыгы бүгүнкү күндү көрсөтүүдө. 11-15 күндүк квартплаталарын төлөп койгон, айлыктарын да ала албай ошол бойдон квартирасынан буларды дагы чыгарып койду. Азыр буларда барарга жер жок. Ошол себептен бул жерде чогулуп отурабыз бизчи, барарга жерибиз жок. Курсактарыбыз 125 адамга деле тамак жасап келгенде деле бир аш барса бир 5 кашыктан тамак жейт, ошол өлбөсүн күнү кылып жеп ошол жерде жашап атабыз. Кыргызстандын 1 миллиондон ашуун жараны бейрасмий маалыматтар боюнча чет өлкөлөрдө эмгек миграциясында жүрөт. Азыркы тапта кыйын кырдаалга кабылган мигранттарды колдоо үчүн өкмөттөн дагы 68 миллион сом бөлүнгөн. Бирок бул акча мигранттарга толук жете элек. Айдалып силер менен хайдоо деле, чайыбыз силер менен кайноодо эле. Мигранттар тышта жүргөн кечиргиле, о кечиргиле, биз силердин эстейбиз шайлоодо эле. Сапар Акунбеков, Талант Ырысов, 7 канал, Бишкек.